Урматтуулар, силерге дагы Гринлиф компаниясынын пятновыводительдери жөнүндө айткым келет. Бренд Кардли, японский бренд болуп эсептелинет. Бул үчөө тең жакшы иштейт. Бул воротник тартылган ак кийимдерге арналган. Жакадагы кирди, такты, саргайып калган такты, жеңдегини аябай сонун кетирет. Бул болсо цветной кийимдерге арналган. А бул универсальный, ак, көк, карага кетет, бирок өңүн чыгарып албастан этиятыраак колдонуңуздар. Муну кандай колдонулат? Так болгон жерге чачасыздар, 3-5 мүнөткө калтырып койсоңуздар, пятна болгон жерди полностью нужно покрыть, мореки суусун чачып, распылять этип, 3-5 мүнөткө калтырасыздар. Кийин ручная стирка же болбосо машинкага салып жууп койсоңуздар, кадимкидей өңүнө чыгып, баягы сизди кыйнаган тактар жоголот. Мунун менен мен, мисалы, өзүм колдоном именно бореки серияны. Кухнядагы ковер ак, балам жаш, жерге алма түшөт, банан түшөт, кайсы нерсе түшпөсүн, мындан чачып туруп эле влажный салфетка менен сүртүп коем, өңүнө чыгып, баягы тактын эч нерсеси калбайт. Мында болгону составында суу жана ферментные препараты деп айтылат. Эч кандай лишний консервант жок, химия жок, кийимиңизди бузбайт, денеге эч кандай зыянын келтирбейт. Урматтуулар, дагы бир нерсени айтып кетсем, аял заты жылтырак, алтын, күмүштү абдан жакшы көрөбүз. Аларды айына жок дегенде бир жууй турган болсок, ушул эле средствону эч кандай кошумчасыз эле чачып койсоңуздар, моментально алтындарыңыз жылтырайт, болгон жирдин баарын растворяет. Кадимки жанагы суусун көрсөңүз, кир чыгат, алтындарыңыз жаңы алгандай болуп гана калат. Бир жолу футлярга салып, кайра жаңыдай тагынып алыңыздар.